Фейсбуктан дейт, акыл деген көчмөндөр оюнун автору же болбосо биринчи жолу сунуштаган ким дейт. Эми айттым, ага жооп бердим. Эми мындай кылалы, ушуга чекит коеюнбу? Чекит койсом, биринчиден, автору ким болсо дагы, мен дагы бир жолу баса белгилеп айтам, ушуну жоготпостон, бөтөн элдер көчмөн болгондор көп бүгүн айтышып атат, биз да көчмөнбүз деп. Алар жоготуп жүргөн. Нукура көчмөн маданиятын колунда кастарлап кармап жүргөн бул касиеттүү кыргыз. Көчмөндөр оюндарынын автору бул касиеттүү эл. Дагы бир жолу баса белгилеп айтам. Мен улакты чыгарган эмесмин. Мен эр эңишти чыгарган жокмун. Мен кыз куумайды чыгарган жокмун. Азыр силер дагы билбейсиңер ким чыгарганын. 100 жылдап, 100 жылдап кыргыз эли чыгарып койгон. А ушул оюндарды Бишкекке, Кыргызстанга алып келүү, мен айтам, бүтүндөй өмүрүм өткөнчө көкүрөк кагып, сыймыктанып өтө алам, айта алам. Бул баягы санжыра эмес, деди дептир, деп айтыптыр, деген экен, деген имиш. Бул мөөр басылып, төрт мамлекеттин тең борборунда сакталып турат. Төрт мамлекеттин борборунда эл аралык уюштуруу тобунун президенти, ушул оюндун демилгечиси, ушул оюндардын жетекчиси Мадумаров Адахан Кимсанбаевич деп мөөр басылып турат. Ким талашса талашсын. Ким талашса талаша берсин, мен алардан талашпай, мен жана айтып өттүм.